Биз өзүбүздүн мусулман болуп калып, динибиз ислам болуп, пайгамбарга үммөт болгон эгер даражаны биз Аллага шүгүр кылбасак, кыямат күнүндө бизде аябай өкүнүч катуу болот, туугандар. Бир болгон окуяны айтып өтөлү. Бул жакын арада эле болгон нерсе. Биз өзүбүздүн ушул күнөкөр кулагыбыз менен укканбыз, ошол адамдын өзүнөн укканбыз жана биздин алдыбызда бүткүл Кыргызстанда аалым болгон, аалымдардын устазы, бүткүл устаздардын устазы болгон, биздин Кыргызстанда 3 жыл муфти болуп кеткен хазратыбыз да кошо болгон. Ушуну өз кулагыбыз менен уктук. Бул нерсенин болгон нерсеге 80-жылдары биз Чаткал районунда жашап турганда, Наманганнын Касансай деген жеринде бир дамланын үйгө бардык. Бирок андай эле дамла эмес, бирок аты да жакшы, Сулайман кожо деген экен. Ошол кожолордон болсо керек. Аябай такыба, Кудай деген, балдары да, үй бүлөсү дин менен тарбия кылынган, ошол Касансай районунда элге кадыр баркы бар инсан экен. Ошол кишинин атын угуп, биз ошол кишинин үйгө барып конок болдук. Ошо конок болгондо, ошондой улук устаздардын алдында ошол киши бир болгон ишти айтып өттү. «Өзүмө келип айткан ошол адам, — деди, — өз кулагым менен укканмын», — деди. Биз ал кишиден уктук. Өзүңүздөр билесиздер, мына аксакалдар билет, бир маалында бул биздин Орто Азиябыз, Кыргызстан, Өзбекстан, бүткүл мына Казакстан, Тажикстан, ушул өлкөлөр СССР болуп, союз болуп, коммунисттер келген убактында молдолорго, кожолорго, байларга кысымчылык болгон. «Мен молдомун» деген же өзү айтпаса да, бирөө «Мына бул молдо, бул эшан, бул илим окуйт, бул куран окуйт» дегенди апарып камата берген. Камаганда эми өзүнүн шаарында каматкан эмес. Биздин канча канча аалымдарыбыз, канча канча ата бабаларыбыз Россиянын Сибирь деген жерлеринде, ошол жерде ушул өкмөткө кызмат кылып өлүп кетти. Эки жигит, эки дамылланы, илимдүү, андай эле илимдүү эмес, такыба, Кудайдан корккон, кичине куран окуган, азыраак илми бар экөөнү да булар молдо деп Сибирге сүргүн кылган экен. Ушу дамыла өзү айтып атат, ошо болгон киши келип бул киши айткан. Булар Сибирге барып түрмөгө түшүп, түрмөдө жүргөндө түрмөнүн бир начальнигинин чоңунун, бай экен, ушул эки ушу мусулман жигитти сурап алат дагы, булар ушу кызматын менин үйүмдө өткөрсүн, түрмөнүн кызматын менин үйүмдө өткөрсүн деп сурап алса, анын чоңдору макул болуп, ушул эки жигитти ошол христиан байдын үйүндө кызматка алат. Ошонун мал калын карап, чөбүн оруп, ошол кызматта болот. Аттары түрмөдө, бирок кызматы ошол байдын үйүндө болгон экен. Булар барганда ошол байдын 6 жашар кызы бар экен. Булар намаз окуп, колу бошогондо дарат алып, куран окуганда, ошол кыз жаңы эки мусулмандын төгөрөгүндө, жанында болуп, ушуну окуган курандарын угуп жүрүп, алар айтышка да коркот, азыркыдай даабатты ачык айта албайт. Ушундай баягы кыз тыңшап жүрөт. Жүрдөн күндөн күнгө арадан 10 жыл өтөт. 10 жыл. Баягы кичинекей кыз 10 жашка, 16 жашка толот. Күндөрдөн бир күн ошол байдын кызы бир катуу оору менен ооруйт. Ооруп атканда атасына айтат: «Эки мусулман кызматчыңды менин алдыма киргизгин, бирок силер чыгып тургула», — дейт. Атасы макул болот. 10 жылдан бери кызмат кылып жүргөн кызды жакшы таанып калган. Ошол кыз төшөктө жатып эки мусулманга айткан экен: «Силер мусулман экенсиңер, силердин диниңерди мен». Ошо кичинекей убактынан эле окуган Кураныңарды, жүргөн турганыңарды, кулкуңарды, намазыңарды окуганда мен ушул динди каалап, сүйүп жүрдүм дептир. Силер кандай адептүү, кандай тартиптүү, кандай Куран окуйсуңар, окуганда кандай жакшы окуйсуңар. Бирок мен христиан болуп калганмын. Мен бүгүнкү күндө катуу ооруп атам, мага өмүрүм аз гана калды. Мен жүдө болсо бир жумалык өмүрүм калды. Мен өзүм ооруумду өзүм билем. Бирок мен силердин диниңерди каалаймын, сүйөм. Мен силердин окуган намазыңарды окубасам да, окуган Кураныңды окуй албасам да, бирок аябай жүрөгүм менен сүйөм. Акыркы мен силерден сураныч: мен кандай кылсам, силердин диниңерди мусулман боло алам дептир. Жаңы эки кызматчы коркуп туруп, анан: «Бизде ашхаду ан ла илаха иллаллаху, ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулу десең, мусулман болосуң», – дептир. «Шуну айтсаң, мусулман болуп каламбы?» – дептир. «Шуну айтсаң, мусулман болосуң. Алланын жалгыздыгына, биздин пайгамбарыбызга ишенсең, мусулман болосуң». Бул бала, бул кыз ошо эки мусулмандын алдында ашхаду ан ла илаха иллаллаху ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулу, силер күбө болгула, мен силердин катарыңарга кирдим, мусулман болдум. Бир силерге айткан суранычым ушул: бул сөздү эч кимге айтпагыла. Экинчи дагы менин бир силерге сунушум бар. Мен өлөм, мен көрүп жүрөм, бизди жаңы кийим кийип, гробко киргизип, байлар ошол өлгөн адамдын төгөрөгүнө алтын күмүштү себет, менин кулактарыма алтын күмүштөрдү, колдорума алтын күмүш тагып, анан гробко салат. Мен силерден сураныч, атама да айтып коем: эгер мен көз жумгандан кийин силер мусулман экенсиңер, бул христиандардын үйүндө кор болбогула, атамдан сурагыла уруксат, атам силерди бошотот дептир. «Макул», – деп. Мени көмгөндөн кийин мени 3 күн солдат коруйт дептир мылтык менен. Эмне үчүн? Менин атам военный, түрмөлөрдүн чоңу. Силер жоголгандан кийин 3 күн токойдо жатып, 3 күндөн кийин келип, менин мүрзөмдү казгыла дагы, бул алтын күмүштүн мага бул мүрзөдө пайдасы жок, алгыла дагы, өзүңөргө жол кирей кылып, силер алып кеткиле өзүңөргө, мен ыраазымын дептир. Дегенде бул эки мусулман чын эле бекен деп ойлошот. Айткандай, 3 күндөн кийин кыз өлөт. Кызды жасайт, жаңы кийимдер кийгизип, жуат, кулак дегендей сөйкөлөр тагат, колдоруна алтын күмүш чакактар тагат, дагы кичине төгөрөгүнө алтын себет, дагы гробду жабып, апарып мүрзөгө коеттар. Мүрзөнү эми ким казган? Ушул эки кызматчы казган. Мүрзөгө койгондон кийин көмүп, айткандай, 3 күн коруйт экен. Аны неге коруйт десе, бирөө ошо алтын күмүштү казып кетмесин деп коруйт экен. 3 күндөн кийин анан деп коет экен деп. Булар ошо кыз өлгөндөн кийин 3 күндөн кийин, 2 күндөн кийинби, бир күндөн кийинби, баягы байга кирип: «Эй, бай, эй, кожоюн, званиясы барбы ушундай, биз сенин үйүңдө энди жүрүшүлүккө биздин жүрөгүбүз чыдабайт. Эмне үчүн? Сенге келген кайгыны, сенге келген мусибатты биз өзүбүздүн кызыбыз, карындашыбыз болуп калган, биз муну көргөндөн бери биз чыдабай калабыз. Бизге мүмкүнчүлүк болсо, уруксат берсең, бизде де сага окшогон бала чакабыз бар, бизде де тууганыбыз бар, элибиз бар, жерибиз бар, кетсек». Ол жылдары кичинекей закон бошоп калган учур экен. Баягы башыга мусибат түшкөн, кызынын өлүгүнү көргөн, жүрөгү бошоп калган кожоюну барып, түрмөнүн начальниги менен сүйлөшүп, документтерин туурлап, печеттеп, «Мана энди кеткиле өзүңөрдүн элиңерге, жериңерге», – деп жооп берет. Булар барып токойдо дагы 2 күн жатат дагы, үчүнчү күнү токойдон барып, мүрзөнү казып туруп, баягынын айткан нерсесин алабыз деген ой менен мүрзөнү казып, ушундай гробтун. Капкагын ачса, кыз жок. Кыздын ордунда өзүнүн айылында бир аксакал жатат, бир аксакал жатат. Чочуйттар дагы, дейт: «Э, бул паланчы ака го». Ушуну менен кайтып көмөттөр дагы, кететтер. Канча убактап жөө жүрүп, аяк бияк кылып, бир айлаппы, 20 күндөппү, өзүнүн айылына келет. Бул сыр ичинде сакталынган бул эки жигиттин. «Паланчы ака каякта?» десе, «Э, о киши рамалы өтүп кеткен», — дейт. «Кайсы убакта өткөн?» десе, «Палан күн», — дейт. Эсептеп көрсөлөр, кыз менен баягы чалдын өлгөн күнү бир күндө өлгөн. Арадан 3-4 күн өткөндөн кийин бирөөдөн сурап, баягы аксакалдын мүрзөсү кая деген деп сурап, түндө барып экөө тең мүрзөнү казып, бизде лахат болот, билесиздер, лахаттан эки кирпичти алып караса, мүрзөнүн ичинде 14 күндүк айдай болуп кыз жатат. Мүрзө ушунчалык жарык. Кайра көмөттөр дагы, «Бул кандай сыр экен?» — дейт да. Бул мында көмүлдү, аксакал ол жакта көмүлдү, бул бияка келди, бул аяка кетти. Алланын кудурети улук, туугандар. Арадан канча өткөндөн кийин булар ошол өткөн чалдын, өткөн адамдын үйүнө, ошо кемпирине барып кызмат кылып, «Бул неме сөз чыгат, бул кандай сыр болду?» — деп жүрсө, бир күн күн суук, мындай борошо болуп, күздүн күнүндө катты суук болгондо, кемпир эмне дейт: «Рамалы абаңар, акаңар ушундай күн сууктарыда дарат агандан кыйынып: „Э, Кудай, биздин динибиз эмне кыйын, биздин диндеги ибадат кандай кыйын, биз христиан болуп калганыбызда кандай жеңил эле, бир жумада бир марта барып чиркөөгө сыйынып каласың, кутуласың. Бизде беш убак намаз, бир ай орозо, муздак сууга дарат аласың“ — деп ушинтип налып калчу дейт. Туугандар, биз бул исламдагы болгон ибадат үчүн эч качан жалкоолук кылбай, жүрөгүбүздөн бир ушундай кыйын экен деген бирче кыпынча да жүрөктөн кетирбестен, ушунчалык ибадат бергендигине, ушунчалык мусулман болуп жараганыбызга, ушундай пайгамбар үммөт болгондугубузга биз шүгүр кылайлык. Ал исламды жүрөгү менен сүйүп ибадат кылбаса да, Алла Таала иман берип, бул мусулмандардын мүрзөсүнө кирип калды. Бул мусулман болуп туруп, башка диндеги башка жолду тандагандыгы үчүн, жүрөгү менен жакшы көргөндүгү үчүн ал апарып кое берди. Ошондуктан баардыгыбыздын, туугандар, балдарыбыз бар, туугандарыбыз бар. Жашоодо азыр көрүп турабыз, көптөгөн мусулман туугандарыбыз башка динди тандап кеткен. Эмне үчүн? Алардын ибадаты жеңил экен деп. Аларда биздей орозо айлап жок экен, беш убак намаз жок экен деп. Көптөгөн биздин мусулмандар азыркы күндө, азыр айылдарда жүрсөң, көбүрөөк аял заты, көбүрөөк карындаштар, эжелер колдоруна китепти көтөрүп, айыл айыл жүрөттөр. Егованы, дагы бир кудайдын аты Жавхария дейби деген бир диндерди элге, мусулмандарды үгүттөп жүрөттөр. Эртең күндө ошол мусулман туугандарыбыз башка динди тандап, башка динде кызмат кылып жүргөн өлүп калса, анын ата энеси, туугандары талашат: «Молдекеден, элден апарып мусулмандардын мүрзөсүнө көмөлү», — деп. О мусулмандын мүрзөсүгө көмүш менен эле ал бешикке кетип калбайт. Ошо мүрзөнү ошо көмгөндө, ошо Алланын кудурети менен ошол дагы баягы өзүнүн каалаган диндегилери каалаган жолу кайда көмүлгөн, ошого Алла кошуп кое берет, кошуп коет. Алла Таала кудурети улук. Ушул ишти бирөө көзү менен көрүп, ошол көргөн эки адам келип бул дамылага айткан экен. Ол дамыла бизге ушул сөздү айтып берди. Альхамдулилла дейт, туугандар. Ушунчалык бизге ыйык динди берип, ыйык ислам динин берип, ушунчалык бизге беш убак намазды Алла Таала белек кылып бергендигине, бир ай орозону бизге улук ибадат кылып бергендигине, бир кече, Кадыр кечесини ибадаты 1000 айдан артык деген соопко Алла Таала убада бергендигине шүгүр кылайлы дагы. Аллага ибадаттан эч качан жалкоолук кылбай, күндүн ыстыгында да, суугунда да, бардыкта, жоктукта да, денин соолугунда, ооруда да ибадатты бирдей аткарайлык.